Сураныч биринчиси ушул. Эгерде, экинчиси, сиз анын көңүлүн көтөрө албасаңыз, кыжалат кылбаңыз хотя бы. Мусулмандын көңүлүн көтөрүңүз. Машина алдыңызбы? Машалла, буюрсун, жакшылык айдаңыз. Мусулмандын көңүлүн көтөрүңүз. Ооруп калды, эчтеке болбойт, тазалануу. Лабас тохур, пайгамбарыбыз айткан. Бул тазалануу, руханиятыңыз тазаланат, күнөөдөн тазаланасыз, эчтеке болбойт. Кудай кааласа, көңүлүн көтөрүңүз мусулмандын. Кичине иши жүрүшпөй калды, көңүлүн көтөрүңүз. Кою арам өлүп калды, көңүлүн көтөрүңүз. Паланчасы агып кетти, көңүлүн көтөрүңүз. Дүйнөдөн бир анча мынча адамдарды жоготту, көңүлүн көтөрүңүз мусулмандын. Мусулмандын көңүлүн көтөрүү биздин ураныбыз. Көңүлүн көтөрө албайсызбы? Көтөрбөй эле коюң, бирок аны кыжалат кылбаңыз. Анда кыжалат кылбаңыз, кыжалат кылбаңыз анычы. Телефондор менен, үнүңүз менен: «Э, каякта жүрөсүң сен, э?» Мисалы да, же болбосо машина менен кысып, кыжалат кылып, түрлөрү. Эми жолдон карасак, пайгамбарыбыз айткан: «Э, тамашалап да кыжалат кылбагыла», — деген. Чындап эмес, тамашалап. Бир жолу мечиттен чыкса, бир сахаба экинчи сахабанын эми тамашалап кийимин, бут кийимин тияк бияка коюп койгон го дейм. Ал таппай калган да, кичине кыжалат болуп кеткен. Анан тиги анан кийин кайтарып бергенде, пайгамбарыбыз айткан: «Кыямат күнү ушуга кантип жооп бересиң?» — деген. Анан бул айтат: «Я Расулалла, мен тамашалап эле койдум». Пайгамбарыбыз кайталап туруп алды: «Кыямат күнү кантип жооп берет экенсиң?» Тамашалап дагы кыжалат кылганга акыбыз жок экен. Тамашалап кыжалат кылып кое беребиз бизчи, билесиңерби, досторуңар да, достор бар да, экөөбүз сүйлөшүп алсак, мындай кылабыз деп туруп да. Аны өзүңөр жакшы билесиңер. Тамашалап дагы кыжалат кылбаш керек экен да. Кандай керемет дин, өзүңүз баа бериңиз, сизден күтөйүн бааны. Биздин динибиз кандай керемет дин. Ушундай динге эмне үчүн келбейбиз? Эмне үчүн ушундай динди үйрөнбөйбүз? Эмне үчүн ушундай динди таркатканга, Алланын жолуна чыкпайбыз? Ушу динди үйрөнөйлү. Үйрөнсөк — ибадат, таркатайлы, ушунун аты даават. Өзүбүз ушу дин менен жашасак, динди Аллага буйруп ибадат кылсак, Алланын буйругу, Алланын кулубуз. Эмне үчүн даават кылабыз? Пайгамбарыбыздын үммөтүбүз. Пайгамбарыбыз акыркы пайгамбар, муну жайылтпасак болбойт. Биз бири бирибизге жайылтпасак, анан ким жайылтат? Ой, төлөйкөндөктөр, жапалактарга ырайым кылгыла да, ошол жака баргыла. Силер биригип алып туруп, анан наркы Өзгөнгө баргыла, оштуктар, Талас күтүп турат, кыргызстандыктар, Өзбекстанга баргыла, Орто Азия, Африкага баргыла, бүткүл ааламга. Альхамдулилля, пайгамбарыбыздын ырайымдуулугун таркатайлы. Эмнени таркатайлы? Пайгамбарыбыздын таза жашоосун таркатайлы, пайгамбарыбыздын ырайымдуулугун таркатайлы. Адамдардын баардыгы бактылуу болсун, баардыгы ынтымактуу болсун, баардыгы таза болсун.